Salamu aleykum. Alakan jayıp, Ramazan'da berekesinde juuruluşup, kuvanı oturgan bir tuğandar. Oroz oğustar kavlu bolsun. Süyüktü paygambarıbız mınday deyit. Silerdin ar birinerdin jaralışınar ene kursağında 40 günde suyu kavalda toptolot, jana oşonçoluk uvakıt içinde uyugan kanga aylanat. Andan giyin dağı oşonçoluk uvakıtta bir üzüm et avalına gelet. Andan giyin ağa bir perişte ciberlet. Perişte ağa uruh üylöyt, jana al tört dersege buyrulat. Tüyürdüktün rızkısın, acalın, atkara turgan işlerin baktısız tozoko giriyüçü, baktılu beyişke giriyüçü bola turgandığın cazat. Allah Ta'lığa ant içem, silerdin bir öngör beyişke ılayık iş atkarıp çürüp beyişke bir kulaç kalıganda baktısız degen casu basımduğuluk kılıp tozoko ılayık iş atkaru menen tozoko giret. Oşondo ele silerdin bir öngör tozoko ılayık iş atkarıp çürüp tozoko bir kulaç kalıganda baktılu degen cazu basımduğulu kılıp beyişke ılayık iş casap beyişke giret. Demek ar biribiz ömrümüzdün ayağı cakşı boluşun tilep göp göp dualardı kılalı. Jaratkanın bol dosun, jaman işter bol bosun. Padışa bol kul bolgun, peşine de jasılgan tağdır salgan jol dosun. İlap duva kılalın, imanımız sol bosun. Bardık üydün törünü, bakıt dağlay orın dosun. İnsan bos, kuday geçirip işi bistin on dosun. Adam peylin arganday, alamın deyit bağırsın. Ulansa da jırgalı, ulan mengset canısın. Ölböstüktün bar bolso, içeyin deyit darısın. Esevi jok baylıka, ezeli salvayt dalısın. Göre okat bütmez turmuş deyit, turmuşta kalbay basılıp, araket kılıp tırmış. Deyit, akırı gelip kudaydın aytkanı gana çındık deyit. Oyu ustasa tüz jürse koşonun özü kulluk deyit. Musulman bolup kalganga aytalı şükür ılayım. Urmatına paygambarımdın anık bolsun surarın. Bereke kılıp ömürdü nasip kılıp minayın. Akırkı demin çıkarda gel beni tilge geltirip buyursa baktulu kılat kudayım. Gelemetti Ramazan ayınızlar menen. Süyüktü paygambarıbız Ramazan'dan Ramazan'a jetkir dep dua kılçu eken. Biz dağı ulu Ramazan ayında oturabız. Kuday Taala barıbızdı giyinki Ramazan'a jetkirsin. Bugünkü beribizde İslam yolu jönünde bolmokçu. Allah Taala biribizdi biribiz jakşılap taanıp mamile kılış üçün ulut ulut kılıp bölgen eken. Bul jönünde dağı Kur'an'da Allah Taala özü aytkan. Bugünkü İslam yönünde Mayegibizge çakırılgan meyman, din taanuvçu Deniz Pushkin Mirza. Hoş gelipsiz. Hoş geldik, çoğun rahmat. Azır adattagıday bir demeyörçülerin jarnamasına gönül buru alsak, anam Mayegibizdi ulantabız. Ar bir öbüz, jakındarıbızga, en jakşı nerseni tartuulaganga umtulabız. Adaletten, özgüçü ıkma menen jasalgan, dam etalonu. Al halal. Nakta et azıkları. Payda, payda. Manay, manay. Rahat, rahat. Dam, dam. Laktobakteriyalardı kamtıyt. Manaydı götürät. Stresti basaŋdatat. Kalsiy bulağı. Ar bir bölügü kuanıç alıp kelebiz. Оокаттардын баарын жыйыштыралы кызым. Эй! Ал жакта баары бар. Керектүүлөрүн алгыла. Леон. Ажырай албаган бут кийим. Дай бир жолу Рамазан айың менен. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Алгачкы суроом Görarmandar dile şu soruğunu oylup dursa gerek. İslam dinine gelişine ne sebep oldu? Kanday bağlılıklar seni özünde tartıp aldı? Assalamu aleykum. Ben özüm Isıkölde, oşol Karakol şaarında tuğam. Anan mektepte okup jürgen kezde 11-nji klassta mындай суроо пайда болгондо. Бул жашоого эмне үчүн келдик? Анан кайсы максат менен жашашыбыз керек бул жашоодо? Ошондо мен 11-нji класстан баштап ар кандай китептерди окуп баштагам.
Бирок ал мындай жаш кез болчу. Анан мен мындай динге мындай көп теле маалыматы жок болчу, анан көз караш деле жакын эмес болчу. Ошондуктан мен ар кандай мындай илимий китептерди окуп баштагам. Анан илимий китептерди окуп баштаганда көп мисалы үчүн илимий ачылыштар ошол бул жашообузда, бул дүйнөдө жаратуучу бар деп айтылган. Бирок ошол жаратуучу боюнча маалымат илим жагынан берилбейт экен да. İlimi kitaplardaç. Anan menikim da ikinci etap baştaldır. Oşol jaratuçu bolso, oşol jaratuçu boyunca kayaktan malumat izdeşim gerek, kayaktan malumat alışım gerek dep özüme soro bergenden kiyin. Albette oşol jaratuçu boyunca bizge din gana malumat beretken da. Anan men oşol Hristiyan bolgon üçün men Bibliyanı okup baştagam. Бизде ошол Ветхий Завет, Новый Завет, Эский Завет, Жаңы Завет деп бөлүнөт да, анан ошол Ветхий Заветти окуп баштаганда, окуп бүткөндөн кийин Новый Завет окуп баштагам да. Анан ошондо мен чындап мындай Кудай бар экен деп өзүмө бир жыйынтыкка келдим. Бирок негедир ошол Библияны окугандан кийин мындай көп суроолорго мындай так маалыматты, так жоопторду ала элекмин да. Ошондон кийин мен дагы башка dinlerde okup baştagam. Biraz budizm okup, anan konfutsianstvanı da izildep, anan bir dost balam, aga Kur'an okup körüp ösümü dep sunuş kılgan. Dost balan da orus bala bile? İñ al dele orus, ooba. Al negizi bir jakın emen kişim bolot, ошол sunuştap, Kur'an'da da okup körüp ösümü dep, anan Kur'an'da okusam, çındap maga Kur'an aybay jakkan da. Анан өзүмдө көп пайда болгон суроолорго Куранда жооп алгам. Ошондо мен Куранды толук окуп бүткөндөн кийин өзүмө чечиме келдим. Мен исламды кабыл алам деп. Исламды кабыл алып, анан дагы динди теңирек изилдеп намаз окуп баштагам. Анан ошол орозону кармап бул 2003 жыл болчу. Ошол буюрса 19 жылдан бери ушундай 5 маал намаз окуп, орозо кармап, ислам дини жол менен жүрөбүз да. Бул Библияны окудум деп атпайсыңбы? Библиядан эмнени таптың, эмнени таба алган жоксуң? Ошондой жүрөгүңө толук бир нерсе ала алган жоксуң, ошон үчүн Куранды окудуң да. Ооба. Динде ошол Библиядан мындай окуп атканда Кудайдын жалгыздыгы мындай бир аз мага түшүнүксүз болгон да. Себеби мен да ушундай өзүмө мындай чечимге келгем, мындай Кудай жалгыз болуш керек депчи. Анан Кудайдын баласы кантип болмок эле, ошол Кудайдын апасы кантип болмок эле, булар деле адамдар го деп мындай суроо туудурган да магачы. Анан ошондуктан бул Кудай бир аз башкача болуш керек, анан Кудай мындай адамга окшошбу деп ошон Библияда ушундай келет да. Мындай Кудай өзүнө окшоп адамды жараткан деп ушундай эмелер келет. Анан бул да кантип болмок, негизи адам мындай чектелүү го, мындай биздин көзүбүз, пикирибиз, акылыбыз мындай чектелүү болгондон кийин Кудай кантип ошондой болот эле, анан адам негизи ар кандай нерселерге муктаж да. Тамакка муктаж, уйкуга муктаж, эс алууга муктаж. Анан Кудай алдынан нерселерге муктаж эмес болуш керек эле деп ушундай суроолор пайда болгон да. Анан ошол исламды окуп, Куранды окуп, мен ошол Кудайдын мындай бийиктиги, улуулугу ошол ислам динден көрүп алдым да. Анан чындап Кудай мындай эч кимге окшош эмес экен. Бул өтө мындай ыйык зат экен. Анан мындай Кудайды мындай эч ким менен салыштырса болбойт деп ушундай маалыматтарды окугандан кийин мага бул нерсе жакыныраак келген да. Анан дагы бир нерсеси эмнеси жаккан, бул ислам дининде мисалы үчүн эгер киши исламды кабыл алса, ал бардык пайгамбарларды кабыл алыш керек экен да. Бардык. Мисалы үчүн эгер бөлбөш керек. Мисалы үчүн эгер мусулман бири айтса, мен жок, мен Исага ишенбейм же мен Мусага ишенбейм деп эметкен болсо, ал динден чыгат, исламдан чыгат да. Анан бул да мага өтө жаккан, себеби мусулман мындай бир Кудайга ишенеш керек экен жана бардык пайгамбарларды тааныш керек экен. Ошол нерсе аябай жагып, ошондон мен ислам менен мындай ислам менен кызыгып, анан исламды кабыл алгам. Каракол шаарындагы Дениз мусулман болду, Кудайга шүгүр. Ата энеси кандай кабыл алды ошол мезгилде? Ата энем башында өтө каршы чыккан.
Бул 2003-3 жыл болгон, анан ошол бизде 11 сентябрда Америкада болгон окуялардан кийин ошондой исламга көз караш өтө терс болгон. Калктач. Ошондуктан барды бул не террорист болобу, экстремист болобу деп атайыным да аябай сарсана болуп коркуп, мындай ыйлап, папам ыйлап, анан атам мен буну өзүм өлтүрөм деп чыгып ушундай башында ушундай болгон. Бирок кийин алар мен да аларга мындай жакшы үлгү көрсөткөнгө аракет кылдым. İslam taza din деп акырын түшүндүрүп, бул динде эч кандай жаман нерсе жок, бул дин өтө таза дин жана бул дин гана мындай жакшылыктарга гана чакырат деп түшүндүргө аракет кылдым. Бирок ошол менен бирге өзүм жүрүштүрүш менен да ошону көрсөткөнгө аракет кылдым. Кудайга шүгүр, 2 жылдан кийин мени апам да ислам кабыл алды. 17 жылдан бери орозо кармап, 5 маал намаз окуп, Кудайга шүгүр ушундай бизге дуа кылып жүрөт. Аз деле ошондой ислам кабыл алган. Анан атабыз да көп жылга негизи каршы болуп эметип, анан акырын бизди байкап, карап, бул мындай таза дин экен, эч кандай жамандык жок экен, ата-энеге жакшы мамиле кылат экен деп, негизи 6 жыл мурун өзү да мындай акырын динге келип, анан ошол эле Фатиха сүрөлөрдү, Курандан Ихлас сүрөлөрдү орусча жаттап окуп баштаган да. Анан былтыр атабыз өтүп кеткен, бирок иман менен кеткен. Иншалла буйурса, Алла бейишти кылсын. Амин. Дениз Караколдо жалаң 5-ке кызыл диплом менен университетти бүткөнсүң, анан медресени дагы мыкты кызыл диплом менен бүткөнсүң. Кыргызстандын ой жүгүртүүсү менен орустун ой жүгүртүүсүндө бир аз айырма болуш керек деп ойлойм да. Сенин азыр көз карашыңда орус мусулман катары биздин мусулман жашообуздагы абал кандай деп ойлойсуң? Мен исламды кабыл алганда, мындай мечитке барып баштаганда бир нерсени байкадым. Бул биздин мусулмандар көбү мындай илими аз экен да, динденчи. Анан илим негизи мындай экиге бөлүнөт да. Мындай таклиди иман, анан таклиди такрири иман деп коебуз го. Ээрчиме иман. Бирөөлөр мындай ээрчип мусулмандар болуп калат. Бирөөлөр мындай китептерди окуп, ошонун баардыгын маалыматтарды алып, ошол менен динге киришет да. Анан биздикилер көпчүлүгү ошондой таклиди деп коет го. Мындай бирөөнү ээрчип, биздин ата бабаларыбыз мусулман болгон экен, биз да ошол исламда болуш керек деп көбү илими жок. Ошондуктан илим жок болсо, мындай өзүнө мен мусулманмын деп айтканы менен мындай кээде туура эмес иштерди да кылып алат экен да. Ошол нерсени байкадым. Бирок Кудайга шүгүр, азыр мындай карап көрсөм 19 жылдын ичинде жылыштар бар. Мындай жаштар көбөйдү, алымдарыбыз көбөйүп атат, мындай билимдүү жаштарыбыз да чыгып атат, динди жакшыраак билип, мындай башкаларга туура жеткизип, бул жагынан буюрса Кудайга шүгүр жакшы жылыштар бар. Сен көчөдө кетип барасаң, алдыңдан эки көзү көрбөгөн мусулман эмес бир инсан чыкты, сенден ислам жөнүндө сурады. Сен ага кантип таанытат элең? Исламды эң негизги баштаганда мен Кудай жөнүндө айтмакмын. Ушундай Кудай бар экен, Кудай баарыбызды жакшы көрөт экен, пайгамбарлар бизге атайын пайгамбарларды жөнөткөн, анан бул жашообуз убактылуу жашоо. Буюрса баардыгыбыз түбөлүкүп жашоого барабыз, анан бейиш менен сүйүнчүлөп, анан бейиште ошондой баардык нерселерди көз аласыз, мындай көрө аласыз, бияктагы болгон кемчиликтер ал жерде болбойт деп мындай үмүт менен түшүндүргөнгө аракет кылмакмын да. Дениз мырза, кыргыз имамдар, бизге окшогон жигиттер ислам жөнүндө айтып жүрөбүз, бирок сенин айтканың дагы өзгөчө угулат болуш керек. Мына көрөрмандар айылда жатып көрүп аткандар дагы сени укканда башкача таасир алат болуш керек деп ойлойм да. Дүйнөдө ислам динин кабыл алгандар көбөйүп баратат. Сенин ошол ислам жөнүндө кененин айтып берсең. Негизи мага ошол исламда эң көп жаккан нерсем бул ислам дининдеги жашообуз кандай түзүлүш керек, адам кандай
жашоону өткөрүш керек. Ошондой практикалык жактар өтө көп экен да. Мисалы үчүн, кээ бирлер жөн эле ишеним менен бул жашоодо өтүп кетиши мүмкүн. Бирок ислам бул бизге мындай практикалык негизинде жашообуз кандай болуш керек, бардык нерсени көрсөткөн да. Мисалы үчүн, эрте менен туруп, мындай даратты кандай алабыз, намазды кандай окуйбуз, тамактарды кандай тамактанабыз, аялга кандай мамиле жасайбыз, балдарыбызга кандай мамиле жасайбыз, ошол жумушка барганда жумуш мезгилинде кандай мамиле кылабыз деп анан бардык нерселер жазылган да. Ошол мага өтө мындай практикалык негизинде өтө жаккан да. Сен мындай тил менен же жөн гана ой менен мусульман эмессин да. Сен мина могул жашоодо 24 саат жүрүш турушу менен мусульмансын да. Ошону мисалы үчүн укмуштуулар аябай баалап азыркы мезгилде дүйнөдө өтө көп укмуштуулар ушундай ислам динди кабыл алып бул практикалык жагынан өтө күчтүү, өтө таза, өтө пайдалуу дин экен деп далилдеп негизи биз ошол нерсени да түшүнүш керек. Бул ислам бизге белек катары берилген Алла Субхана Тааля тарабынан. Эгер биз ошол ислам менен туура жашаган болсок, албетте биз эки дүйнөдө деп коебуз го, ошол эки дүйнөдө бактылуулукка жетет экенбиз да. Себеби мисалы үчүн бул жашообузда ар кандай мындай кыйынчылыктар болушу мүмкүн, кээде киши мындай сарсана болуп, мындай ар кандай ойлорго мындай батып эмеп калышы мүмкүн. Ошол ислам дини бул мындай жарык сыяктуу, ошол нерселерге жарык берип, мындай туура түшүнүктөрдү берип, туура жолдорду берип, эгер киши албетте ошол жол менен жүргөн болсо, ал мындай бул жашообузда кандай болбосо ушундай жол табат экен да, туура жолду таап өзүн мындай сарсана болгон суроолорго жооп таап бактылуу боло алат экен да. Мына биз куттуу Рамазан айында отурабыз, орозо кармап жүрөсүң. Сен орозо кармап жүргөн мезгилде тууган туушкандарың бар дегендей, аларда кандай таасир болуп атат? Ошо орозонун берекесинен аларда балким кээ бир мусулманчылык кабыл алгандыр бардыр, орозонун касиеттери жөнүндө сүйлөп берсең. Ооба, албетте бар. Негизи менин көпчүлүк туугандарым азыр Россияда жашап атат, бирок биякта болгон туугандар да бар. Биякта болгон туугандар баардыгы Кудайга шүгүр, алар да исламды кабыл алып, азыр алар деле орозо кармап атат, ушундай дин менен жүрүшөт. Анан Россияда болгон туугандар азырынча мындай кабыл ала элек, бирок көз караштары жакшы. Биз алар менен да мындай телефон аркылуу байланышып, сүйлөшүп эметип атабыз. Алар да көрүп атат, бизди байкап, көрүп, анан жакшы эмелер экен, жакшы балдар экен деп бизге мамиле өтө жакшы. Анан негизи 4-5 жыл мурунда апам ошол туугандарга барып зыярат кылып, анан ошол жерде да намаз окуп, аларга мындай даават кылып, мындай өтө жакшы кабыл алышты да. Анычы мындай мисалы үчүн намаздын убакты келгенде жай намазды даярдап барып намаз окуп ал деп ушундай шарттарды түзүп мындай жакшы кабыл алышты да. Анан негизи орозо бул Алла Субхана Тааля тарабынан өтө чоң белек экен. Бул орозодо баардык күнөөлөр кечирилет экен. Эгер киши чын ыхлас менен ошол Аллах ыраазычылык үчүн орозо кармаган болсо күнөөлөр кечирилет жана чексиз сооптор жазылып берет экен да. Себеби Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам да ошол орозо тууралуу да айткан, эгер ошол адам баласы Рамазанда кандай орозодо кандай сооптор билген болсо дейт, каалайт эле ошол орозо жыл бою болгон каалайт эле депчи. Жана ошол эгер бир күндүк орозонун убагында мисалы үчүн кармабаган орозону кармабай койсо дейт, бул башка ошол орозонун сырткары бир жыл бою орозону кармай турган болсо дейт, ошол сообуна жетпейт дейт да. Ошончолук көп сооптор берилет экен. Анан биз негизи сооптор бизге өтө керектүү нерсе, себеби бул дүйнөдөн баардыгыбыз кетебиз, анан акыретке барганда өзүбүз менен алып кете турган ошол сооптуу жакшынакай иштер болот экен да. Башка эч нерсени биз ала албайбыз да. Ошондуктан бул мезгилди биз өтө туура пайдаланышыбыз керек. Ошон үчүн Алла Субхана Тааля да айтат го,
Kul amalu li ibni adama depçi. Her bir oşol kılgan iş bul adam üçün deydi. Kişi üçün deydi. İlla saum deydi. Oşol orozun sırtkarı deydi. Asaumu li ve ana aczibihi depçi. Orozu bul men gana üçün deydi. Cana men özüm oşol orozu üçün soğuk durdu berem depçi. Annan alımda alımdar da aytat. Nege Allah subhanahu teala oşun aytı. Özüm berem dep. Sebebi perişteler de başkalar da bunday. Gede esevin bilbeyt deydi. Kançalık göpse. Bir gana jaratkan bilet. Bir gana jaratkan bilet. Anan negizi ibadattardın arasında Allah subhanahu teala en jakşı görüngön oşol orozu kende. Sen misal üçün başka amaldar başkalar görüşü mümkün. Namaz okuyan bolsoң, misal üçün meçitlerge girip başka görüşü mümkün. Sadakanı bergen bolso başka görüşü mümkün. Acılıkta da kıla turgan bolso başkalar görüşü mümkün. Ama birok orozunu hiç kim göre albayt ekende Allah'ın sırtkası başkaçı. Oşonduktan orozu karmap atabызбы, karmap aytabызбы, мындай эч кандай белгилүү жок. Ошону Аллах субхана тааля гана билет. Ошон үчүн бул амал мындай Аллахтын насында эң жагымдуу болот экен да. Orozodo dualar kabul bolot. Ramazan ayının başka günleri de orozu karmasan hiç kim bilbeyt emes pe. Soğuk jor bolot eken. Allah Taala barıbızga oşondoy çeksiz soğukturdu jazsın. Amin. Men bilgenden Deniz Angilizce jakşı bilesin. Arapça jakşı bilesin. Orusça kişine bilesin. Kırgızca bilesin. Men kırgız bolup turup 100% kırgızca bilbeyim negizi. Kırgız tilin kanday üyrenip aldın? Koşumça soru verip koyun. Okudun bu je? Мындай кыргыз тилинде атайын деле окуган эмесмин. Сен мен көлдө төрөлгөм, анан дос балдар барды, кыргыз балдар болчу. Анан ошолор менен эле көчөдө ойноп, жүрүп ошонун кыргызчаны мындай жакшы үйрөнүп алдык. Бирок мындай адабий тилди ала турган болсок, көпчүлүк мага ошол медресе жардам берген. Сен мен университетти бүткөндөн кийин исламды көбүрөөк тааныйын деп, ошолдо көбүрөөк маалымат алайын деп атайын Бишкекке келип медресеге тапшыргам. Анан медреседе 3 жыл медреседе окуам. Анан медреседе көпчүлүк балдар ошол нарындан болчу да. Анан мен медресеге келгенде алар сүйүндөй сүйүнгөн да. Биз орусчаны үйрөнүп алат экенбиз депчи. Анан 3 жыл өткөндөн кийин карасак дейт, биз орусчаны билбейт, Дениз кыргызча сүйлөп баштаптыр деп тамашалап айтышкан да. Анан ошол балдар менен чогуу медреседе жүрүп, сабактарда кыргыз тилинде болчу, биздин кыргыз агайлар, мугалимдер ошол Египетте окуган мугалимдери сабак берчү. Ошол сабактарды, сабактарга катышып, китептерди окуп, ошол жагынан да кыргыз тилди жакшы өзүштүрө алам да. Сен кыргызча сүйлөп атканыңды көрүп, кээ бир инсандар ойлонуп атса керек, дагы ушундай терең үйрөнөйүн депчи. Мекенге кызмат кылабыз деп баарыбыз жүрөбүз, ар атуулдун жоопкерчилиги, милдети бар. Сен азыр эмне кызмат кылып атасың, келечекте кандай кыялдарың бар ушу мекенибизге кызмат кылсам деген? Албетте, мекенибизге кызмат кылуу бул ар бир мусулмандын милдети. Хуббул ватан мин алиман деп койдук го, мындай мекенди сүйүү бул имандан депчи. Анан ошондуктан биз албетте элибизге, жерибизге кызмат кылышыбыз керек, мамлекетибизге пайдалуу болушубуз керек. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам да айткан, силердин эң жакшыңар дейт ошол коомго пайдалуу болгондор дейт да, пайдасы алып келген мамлекетибизге пайда болгондор эң жакшылар деп Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан. Ошон үчүн биз да пайдалуу болгонго аракет кылып атабыз. Негизи мен да мамлекеттик жумуштарда 7 жыл иштеп, ошол жерде иштегем. Мамлекетке да атайын мындай өмүрүмдүн бир эми бөлүктү бергем да. Анан 3 жыл болду. Ошол азыр мындай бизде орус тилдүү жакында мындай исламды түшүндүрүп, исламдан сабак берген эмелер өтө аз экен. Анан жок эсе ошон үчүн мен да аракет кылып атам ушундай орус тилинде биздин жарандарыбызга исламдын туура түшүнүктөрдү берип
тура багыттарды берип аракет кыла атабыз. Мына жакында биз исламский образовательный центр деп ачканбыз. Ислам боюнча ошол окутуу борбору ачканбыз. Анан ошол борборубузга кичинекей балдар келишет, аялдар келишет, келинчем да сабак берет. Анан чоңдор келишет, эркектер ушундай жумуштан кийин келип, ислам дининен сабак алып, хадистерден, тафсирлерден ушундай билген маалыматтарды жеткиргенге аракет кылабыз. Дагы кимдер бар ажерде сабак бере турган? Ustalar var mı, mugalimler? Başka mugalimler de var. Hazırınca biz oşol jerde 4-5 işte atabız. Oşol gelinçem ejelerge berip atat sabaktarda. Anan kırgız tilüü dele gruppalar bar, oşol dosum beret. Biz medrese çok okanbız. Вот ал берип атат, анан орус тилинде мен берип атам, анан бизде студенттер менен иштеген эмелер, ошол жаштар менен иштеген, балдар менен иштеген дагы бир эжебиз бар. Ошол менен ошол иштейт. Биздин университеттерде, бала бакчаларда, мектептерде кандай сабактар кирсе деп ойлойсуң? Биздин келечегибиз үчүн, ошо динди туура алып кетип жашаш үчүн дегендей. Албетте ошону бөлүш керек. Эгер бала бакчаларда ала турган болсок, албетте ал жерге мындай адеп сабактар кириш керек да. Адепти кандай болуш керек, тамакты кандай ичиш керек, ошол чоңдорго кандай мамиле кылыш керек балдарга, кичинекей балдарга ошол адепти үйрөтүш керек. Мектептерди ала турган болсок, ал жерде сөзсүз да бөлүш керек. Мисалы үчүн ар жерде мусулмандар да окушат, мусулмандар да эмес да окушат. Анан мындай калуучуларга иман сабактарды киргиш керек деп ойлоп атам. Ошол иман деген эмне, ислам деген эмне, ушундай түшүнүктөрдү берипчи. Анан же башка диндин эми өкүлдөр болсо, алардын да ошол динди үйрөтүү, мисалы үчүн тиги православие кандай эми ал жагынан да сабак бериш керек деп ойлоп атам. Анан университеттерди ала турган болсок, ал жерде албетте ал жерде уже дин таануу сабак кириш керек. Ошол ар жерде ар диндин түшүнүктөрдү бериш керек да. Бул дин эмнеге үйрөтөт, бул дин ислам деген дин деген эмне, мисалы үчүн христиан дин деген эмне, ошол башка диндерде да кандай диндер бар, алардын негизги принциптер кандай деп ал жерде да маалымат бериш керек деп ойлоп атам. Вот, бирок албетте биз эч качан бирөөнү мындай мажбурлап динге киргизе албайбыз. Ал мындай каалоо менен, тилеги менен болуш керек. Жана ушундай киши маалыматты ала турган болсо, ошол маалыматты туура пайдаланып, ошол маалыматка мындай туура мамиле кылса, буюрса өзүнүн жолун табат да. Бир имамдан сурайт экен. Молдоке, орусча сүйлөгөндөр бейишке барабы же тосокко барабы десе, молдо айтат экен да, по-моему, бейишке барат болуш керек депчи. Кеп тилде эмес, дилде экен негизи. Иманда экен. Кудай Таала баарыбызга иймандуулуктун өзөгүн таттырсын. Рамазанда баарыбызды кубандырсын. Кыска нуска элге Рамазандагы тилегим. Амин. Силерге чоң рахмат. Ушундай студияга чакырып, майк түзгөнүңүзгө Аллах субхана тааля ыраазы болсун баарыбыздан. Элге каалайт элем, ошол аман бололу, мамлекетибизде тынчылык болсун, элибизге, жерибизге кызмат кылганга баардыгыбыз аракет кылалы, пайдалуу болгонго баарыбыз, мындай Аллах субхана тааля баарыбызга пайдалуу болгонго насип кылсын. Денис, Алла ыраазы болсун, келгениңе чоң рахмат. Карындашыбыз менен, үй бүлөң менен бактылуу жашап, мекенге кызмат кылып, эсен аман жүрө беришиңе тилектешпиз. Урматтуу көрөрмандар, ислам дини жеңил кубанычтын, сүйүүнүн дини. Тамашалашалы, жылмаялы, күлөлү, бирибизди бирибиз сүйөлү, көңүл деген гүл экен. Ал гүлдүн баркын бизге жеткирген ушул ислам дини экен. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Демөөрчүлүк кылган мырзаларга, айымдарга терең ыраазычылык билдирмекчибиз. Эртеңки эфирден көрүшкөнчө эсен болуңуздар.